Бүткүл дүйнө көз сала турган 5-чи дүйнөлүк көчмөндөр оюндарына чет өлкөлөрдө да даярдык кызуу жүрүп жатат. Венгриянын спортчулары мелдеште багын сынашат. Алар тогуз коргол жана мангала боюнча мелдешке катышат. Венгриялыктардын даярдыгы өзгөчө. Тейки кыпчактар болгон бордош элге көчмөндөрдүн каада салты. Оюндары жат көрүнүш эмес. Деген менен машыгуунун максаты башка. Бул жатта физикалык көнүгүүлөрдү жасоодон тышкары жасалма интеллекти колдонууну туура көрүшкөн. I wrote a computer program for Tobus Kumalak. It's quite basic for now, but I can Мен тогуз корголго арналган компьютердик программа жаздым. Ал азырынча абдан жөнөкөй, бирок программа ар бир кадамды тез ойлонууга жардам берет. Жакында досторума мангала тогуз корголу оюндарын көрсөтүм. Мен Венгрияда оюндардын ушул түрлөрү боюнча борбор түзүүнү пландап жатам. Мен дагы көп адамдарды ушундай оюн түрлөрү менен ойноого үндөгүм келет. Бизде Венгрияда чүкөгө окшогон улуттук оюнубуз бар. Ал оюн үчүн биз сөөк, таш жана топчу колдонобуз. Ал кезде мен чүкө оюну бар экенин билген эмесмин. Бул биздин жалпы тарыхыбыздын айкын көрүнүшү деп ойлойм. Венгрия үчүн бул эң сонун. Себеби казак эли аркылуу өз тарыхыбызды таанып билип жатабыз. Мен үчүн оюндан сырткары казак элинин маданияты менен таанышуу абдан маанилүү. Бүгүнкү күндө түрк балбандарда күрөш боюнча өз өнөрлөрүн сынап көрүүгө арыз беришти. Бул оюнда 5 спортчу шамдак айлыгын сынап көрүшөт. Алар мелдеш башталган күндү чыдамсыздык менен күтүп жатышат. Бул мен үчүн чоң тажрыйба болот. Түрк мамлекеттеринин элдерин таанып билүү, алардын эли менен баарлашуу, бири бирине жакындашуу оюндун түпкү максаты да ушул деп ойлойм. Дүйнөлүк көчмөндөр оюндары түрк өлкөлөрү үчүн жана биз үчүн абдан маанилүү. Бул тажрыйба жакшы болгону менен биз да жеңишке жетебиз деп үмүттөнөбүз. Белгилей кетсек, аяк 10 айынын 8-нен 13-нө чейинки күндөрү Астанада 5-чи дүйнөлүк көчмөндөр оюндары өтөт. Масштабтуу мелдешке 89 өлкөдөн 2000ден ашуун спортчу катышары пландалууда. Борбор Азиянын көчмөн элдеринин салтынан жаралган спорттун этникалык түрлөрүн көрсөткөн уникалдуу эл аралык иш-чарада спорттун 21 түрү боюнча жалпысынан 97 комплект медалдар ойнотулат.